Ногу 113 берене Конституцияга өзгөртүү киргизип коюш керек. Ошондо биз иштеп баштайбыз. Конституцияга туура келет экен. Максат мында. Ассаламу алейкум. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Биздин атыбыз Максат болот. Ак Дөө айылдык кеңешинин депутаты Талас областы. Урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары. Жана Акылбек Үсөнбекович, сиз жаңы эле айтып өттүңүз. Биз Конституцияга ант бергенбиз. Биз Конституцияга каршы келтирген жокпуз деп. Бир эле мисал келтирип кетели. Конституциянын 113 беренесинин 2 пунктунда жазылып атат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына мамлекеттик ыйгарым укуктар аларды жүзөгө ашыруу үчүн зарыл болгон материалдык, финансылык жана башка каражаттарды өткөрүп берүү менен ыйгарылышы мүмкүн. Мамлекеттик ыйгарым укуктар жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына мыйзамдын же келишим негизинде берилиши мүмкүн. Өткөрүлүп берилген ыйгарым укуктар боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары мамлекеттик органдарга отчет берет деп туруп, Конституцияда так жана даана көрсөтүлүп турат. Бул өткөрүлүп берилген кайсы мамлекеттик орган бизге өз ыйгарым укугун өткөрүп берсе, биз ошого гана отчет беребиз. А силер болсо жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыйзамына өзгөртүү киргиздиңиздер. Ал 20 берененин 4 пунктуна өткөрүлүп берилген мамлекеттик ыйгарым укуктар боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жергиликтүү мамлекеттик администрацияга жана мамлекеттик бийлик органдарына отчет берет деп, мамлекеттик администрацияны кошо кыстап кетип атасыздар да. Биз мамлекеттик органдар менен келишим түзөбүз. Ошо келишим негизинде өткөрүп алабыз. Эки орган. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана ошол өткөрүп берген орган. Причем тут администрация. Үчүнчү дагы бирөөлү кошуп атасыздар да. Жок жерден эле. Тиешеси жок. Ушуга жооп берип койсоңуз. Эми мындай кылбайлыбы дагы бир жолу. Биз да окуганды билебиз да. Отчет же экзамен бергенде сиздердин астыңыздарга чыккан жерибиз жок да. Сиздин сунуштарыңыздарды биз угайлы. Максат Батыр. Макулбу? Ана мына 20 беренеде Конституцияда жазылып турат. Адамдын, жарандын укуктары. Тек эле жергиликтүү бийликтин эмес, адамдын, жарандын укуктары менен эркиндиктери, улуттук коопсуздукту, коомдук тартипти, калктын саламаттыгын, адеп аклагын сактоо, башка адамдардын укуктары менен эркиндиктерин коргоо максатында ушул эле Конституция жана мыйзамдар менен чектелиши мүмкүн деп атат. Биз сиздер менен чогуу эле бир эле тарапка карап атабыз. Баарыбыз орду менен, ирети менен болсун деп атабыз. Айыл өкмөт Минсоцтур полномочный укуктарын бермейинче колунда жоктогулар менен иштебейм дегениңер өзү эле уят. Ошол уят болбош үчүн андан жергиликтүү өз алдынча башкаруу боюнча 113 берене Конституцияга өзгөртүү киргизип коюш керек. Ошондо биз иштеп баштайбыз. Конституцияга туура келет экен. Максат мындай кылбайлы. Конституцияга өзгөртүүнү бүгүн обсуждать эткен жокпуз да. Анда каршы келип атат да. Сиздин сунушуңузду угуп атпайбызбы? Голосду повышать этпейли акырын айтсаңыз. Сиз менен макулбуз. Мыйзамдын баары бүткөндөн кийин Конституциялык палатага берели. Конституциялык палата чечет. Бул каршыбы же каршы эмеспи деп. А так ар бир киши эле айта береби, бул каршы же каршы эмес деп. Каршы болгон мыйзамдар кабыл алынбайт деп сиз менен сүйлөшпөдүм. Так, анан кийин Бул концепциясын обсуждать этип атабыз. Эми буюрса сиз дагы жогорку кеңештин депутаты болосуз. Биз ар бир статьясын обсуждать эткен жокпуз. Концепциясы ушул. Кантип Кыргызстанда бийликтер бири-бири менен татынакай иштеп, кыргыз элин өнүгүүгө астыга алып кетет. Концепция ушул. Экинчи сурообуз. Ошол эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыйзамында 20 беренесинин 6 пунктунун 8 пункт жазында 6 пунктунда эмени көрсөткөндө кайсыл мамлекеттик ыйгарым укуктарды жергиликтүү өз алдынча башкаруу органына өткөрүп берсе болот деп туруп, ошол жерден перечень койгон. Ошол жерде ФПИсин жерин мамлекеттик органдар өткөрүп берсе болот деп мурда мыйзамда көрсөтүлгөн. Бүгүнкү күндө 8 пункту ошонун күчүн жоготту деп алып коюпсуздар. Бул жерде жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыйзамында алынганы менен ал жер кодексинин 13 беренесинде калып атат. Ошондо жер кодекси менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу мыйзамы бири-бирине каршы келип калды. Жок, жер кодексине да өзгөртүү киргизебиз да. Жок, киргенден кийинкисин алдык да. Ошо жер кодексине дагы керекпи, бөлөк кодекстерге да өзгөртүү киргизебиз. Мен эми жер боюнча адис эмесмин. Биздин жанагы урматтуу Назаров айыл чарба комитетинин төрагасы, ал жакшыраак түшүндүрүп берсе керек. Анан башкаларды да сыйлап буларга убакыт берели. Атак айтып отурсак,
Kağız türünde verseniz siz. Berебиз. Bir 60-70% karşı kelgen de var. Eski alalım Rahmat. sizdeki.